Достор, баарыңыздарга салам! Бүгүн биз сиздер менен бинарный платформадан торговля кылабыз, телефон менен торговля кылабыз. Бүгүн көбү телефон менен торговля кылат и обучающий видеороликтер дагы телефон менен кантип туура торговля кылыш керек экенин тоже көбүрөөк видео запись кыламын. Эми, в общем, айырмасы жок эч кандай, телефон болобу же компьютер болобу. Самое главное, бул жерде туура теханализ кылыш керек и, конечно же, самое главное, бул жерде өзүңүздөрдүн самоконтролуңуздар биринчи орунда болуш керек. Итак, смотрите, бизде азыр данный момент валютная пара евро доллар. Бул жерде 1 мүнөттүк таймфреймди коебуз и анализ кылсак болот. Смотрите, бул жерде бизде 1 мүнөттүк таймфреймде өзүңүздөр байкасаңыздар болот, бул жерде бизде восходящий тренд да. То есть биздин эң астыңкы предыдущий случайларды карасак да, постоянно максимумдар повышаются да, то есть минимумдар всегда повышаются бул жерде. И бул жерде биз сиздер менен на повышение иштесек болот да. Смотрите, бул жерде азыр биз сиздер менен данный момент 3 мүнөткө бир сделка ачабыз. Давайте 1500 рубльга бир сделка на повышение. Так, бир сделка ачылды и сразу же биз сиздер менен башка валютный параларды анализировать этсек болот. Бул жерде евро долларды выбирать этебиз и башка валютный параларды тандап анализ кылсак болот. Бул жерде GBP японская иена. Давайте ушул валютный параны карап көрөбүз и бул жерде биз сиздер менен карасак болот да. Графигибиз бул валютный парада уровень поддержкабызда турат да, то есть пробитие болуптур бул жерде бизде и график азыр дальше астыга жылышы мүмкүн. Ошон үчүн биз сиздер менен бул жерде азыр дагы бир сделка ачабыз 3 мүнөткө 1500 рубльга на понижение. Так, валютная пара евро доллардан биздин сделкабыз минуска жабылды. Азыр биз сиздер менен бул жерде перекрываться этебиз. Дагы бир сделка 3000 рубльга 3 мүнөткө на повышение ачабыз, анткени бизде бул жерде восходящий тренд болуп атат. Биз сиздер менен эң ортоңку уровеньден на повышение ачып атабыз да. То есть бул жерде бизде восходящий тренд болуп атат да. Биз сиздер менен мынакей, өзүңүздөр байкасаңыздар болот, евро доллар бизде мореки коридордун ичинде графигибиз жылып жатат и биз сиздер менен эң ортоңку уровеньден, жаңы уровень поддержкадан биз сиздер менен на повышение ачып жатабыз. Бул жерде бизде азыр фигура голова и плечи болуп атат да. И, в принципе, бул сделкабыз плюска жабылат деп ойлойм. Бул сделка плюска жабылгандан кийин биз сиздер менен уже на понижение иштесек болот, анткени бул жерде бизде голова и плечи болуп жатат. Сделкабыз, валютная пара GBP GBPден сделкабыз плюска жабылды. Биз сиздер менен на пробитие уровня алганбыз да. Бул жерде бизде уровень поддержкабыз пробитие болду и дальше графигибиз ылдыйга түшүп кетип жатат да. Бул жерде бизде астыда дагы бир уровень поддержка бар бул жер и, в принципе, графигибиз ушул эң астыңкы уровень поддержкабызга чейин дальше түшүшү мүмкүн да. Ошон үчүн азыр биз сиздер менен бул жерде 4 мүнөткө дагы бир сделка ачабыз 1500 рубльга на понижение. Еще, достор, ким обучение алгысы келсе, ким Телеграм группага кошулгусу келсе да, то мага Телеграм каналга «Сигнал плюс обучение» деп жазсаңыздар болот. Күн сайын кечки саат 9да мен сигнал жөнөтүп турамын да. Мисалы, валютная пара евро доллар выше до 29-го деген сообщениялар жөнөтөм. То есть бул мен өзүмдүн эле сделкаларымды, өзүмдүн ачкан сделкаларымды мен Телеграм группага жөнөтүп турамын и сиздер менин артыман сделка ачып, зарабатывать этсеңиздер болот. Торговля понедельниктен пятницага чейин болот, суббота, воскресенье торговля кылбайбыз. То есть кошулсаңыздар болот да. Бул жерде морекинде евро доллар выше до 26-го деген сообщение жөнөтөмүн да. Сделка плюска жабылгандан кийин мен морекинде скрин жөнөтөмүн да итоговый сделкабыздын и после кийинки сообщение, кийинки сигналдарды жөнөтүп турамын. Обучение дагы бар, обученияга дагы кошулсаңыздар болот. В общем, самое главное, мага Телеграм каналга «Сигнал плюс обучение» деп жазып койсоңуздар, мен сиздерди кошуп кое аламын. Валютная пара евро доллардан биздин сделкабыз плюска жабылды. Азыр биз сиздер менен бул жерде уже на понижениеге иштейбиз. Биз сиздер менен 3 мүнөткө эки сделка на понижение ачабыз и GBP японская иена валютный парадан да сделкабыз плюска жабылды. Өзүңүздөр байкагандай эле, биздин анализибиз туура эле болуптур. Давайте 1 мүнөттүк таймфреймди коебуз дагы и бул жерде биз сиздер менен азыр дагы бир сделка ачканга аракет кылабыз. Бул жерде бизде, өзүңүздөр байкагандай эле, нисходящий тренд башталды и бул жерде биз сиздер менен азыр 5 мүнөткө дагы бир сделка 1500 рубльга на понижение ачабыз. Валютная пара евро доллардан дагы биз сиздер менен байкасак болот, валютная пара евро доллардан дагы биздин сделкабыз плюска жабылып жатат. Өзүңүздөр байкагандай эле, биздин сделкабызга примерно дагы 10 секунд калды. Мынакей, байкасаңыздар болот, 10 секунд, и бул сделкабыз дагы плюска жабылды деп эсептесек болот. Мынакей, евро доллардан дагы сделкабыз плюска жабылды. Биздин изначальный депозитибиз 16 000 рубль бар болчу, биздин счетубузда уже 21 000 рубль да. Бизде дагы бир сделка калды, валютная пара GBP японская иенадан. Азыр ошонун сделкабыздын жыйынтыгын күтөбүз дагы, и биз сиздер менен бул уже бүгүнкү торговляны токтотсок болот, анткени биз сиздер менен уже бүгүнкү учурда сделкаларыбыз плюска жабылды, и биз сиздер менен бүгүн уже прибыльдабыз. Телефон менен торговля кылыш аябай удобный. Любой кай жакта болсоңуздар деле, телефон менен торговля кылып, зарабатывать этип койсоңуздар болот да. То есть телефон менен байкап, жакшы учурларды таап, издеп, и эгерде сиздер какой-то бир стратегия менен торговля кылсаңыздар да, мисалы, фигура голова и плечи, чаша с ручкой, треугольник же болбосо скальпинг ситуациялар менен только торговля кылгыңыздар келсе, именно ошол торговля менен сиздер заниматься этсеңиздер, ошол учурларды только издейсиздер, и ошол учурларды таап, сиздер сделка ачып, зарабатывать этсеңиздер болот да. То есть самое главное, эч качан ар кайсы жерде сделка ача бербейбиз да. Эгерде ар кайсы жерде сделка ача берсек, то анда, конечно же, сделкаңыздар минуска жабылат, и депозитиңиздерди сливать эте бересиздер. Смотрите, валютная пара евро доллардан бизде азыр жакшы ситуация болуп атат. Бизде бул жерде двойная вершина, и бул жерде бизде графигибиз эң ылдыйкы уровень поддержкада турат. Биз сиздер менен азыр бул жерде сделкабызды на понижение ачсак болот, но мен сделка ачпаймын, анткени мен өзүмдүн правилам бар да. То есть эгерде мен депозитимди 30-40%ке көбөйтсөм, то мен торговляны токтотомун. Мен уже плюстамын да. Вот если эгерде дальше мен азыр торговляга кылсам да, торговля кылсам, то анда мен депозитимди жоготуп ийишим мүмкүнмүн да. Ошон үчүн мен бул ситуацияны билемин, мен бул ситуацияларды уже көп жолу ошибаться этип, сделкамды сливать этишим мүмкүн да. И ошон үчүн мен бул жерде мен сделка ачпаймын, анткени өзүңөр байкагандай эле, биздин акыркы сделкабыз GBP японская иенадан дагы сделкабыз плюска жабылды, и биздин счетубуз уже 23 640 рубль. Ушу менен мен азыркы учурда торговлямды токтотомун. Кечки саат 21:00дө мен Телеграм группага сигнал жөнөтөмүн, подписчиктерге сигнал жөнөтөм. Эгерде сиздер ошол сигнал группага кошулгуңуздар келсе, мага группага жазып коюңуздар. Ушу менен, достор, бул видеоролик аягына жетти деп ойлоймун. Баарыңыздар саламатта болуңуздар, каналга подписаться басыңыздар, эгерде подписан болбосоңуздар, колокольчик дагы басып коюңуздар, и жана ушул видеороликке лайк басып, комментарий жазсаңыздар болот. Эгерде кандай бир суроолоруңуздар болсо, мага комментарийга же болбосо Телеграмга жазып коюңуздар. Кийинки көрүшкөнгө чейин баарыңыздар саламатта болуңуздар.